Кутман таң, команда! Азыр мен силерге, эгерде сиз жаңы катталган болсоңуз, мен сизге 1000 сом акциясын пайдаланганды үйрөтөмүн. Эң биринчи орунда Фаберлик программасына киребиз жана мына жерин текшерип алабыз. Личный кабинет, Элибаева Нуриля, личный счет. Вау, акча түшүптүр, супер! Эми биз срочно заказ кетиребиз, анткени бул каталогдо товарлар, мындайча айтканда, бат эле түгөнүп калат. Мен азыр бул жака любой товар тандай берейин. Мисалы, мына серия, ночная маска, мына матовая помада, мына цвет мага жагат. Так, дагы эмне тандасак болот? Вот бир шампунь, азыр бул кымбат шампуньдар. Вот бир порошок, сөзсүз түрдө. Бул только новинкалар, новинка чыккан продукциялар. Эми мына жактан дагы биз эмне тандасак болот? Сөзсүз түрдө товарга киребиз, дагы домго киребиз, косметика для дома, уход за посудой. Бир порошок тандап алабыз, бир мыло тандап алабыз жана тандап бүттүк. Эми бир казан жуугуч тандайбыз. Артикулун бул жака жазамын, казан агарткыч. Так, бул жерде караңыздар, мына жерде корзинасы турса, мына жерде бул акция болуп аткан болот. Демек, эки штук алсаңыздар, ар бири 149 сомдон келет экен. Мындан дагы скидка болот. Азыр эки штук кылып коебуз, анткени бул өтө керектүү каражат. Эми мынуну эки штук кылып коеюнчу, баасын жеткирип туруш үчүн. Эми мындан эки штук кылабыз. Вот ровно 2500 сом болду. Уже скидка менен 2400 болуп калды. Караңыздар, мына экөөсү 119 сомдон келип атат, даже скидка болуп атат да бул жерде. Эми мына жерде акциялар бар, бул жерге киребиз дагы, акциялардан арзан арзан товарлар тандап алабыз. Мисалы, так, азыр мага керек где то 100 сомдук товар. Мына помадаларды, мунусун тандап турайын. 124 сом, 2524 сом болду. Эми далее басабыз. Вау, караңыздар, 2500 сомдук товар 100 сом доставка болуп атат, почти ровно 100 сом доставкасы менен. Вот 2500 сомдук товар өзү 1,5 сомго келет на самом деле, но 100 сом доставкасына кошулуп, 1600 сом төлөп коесуз. И бул жерде караңыздар, 25 балл берип атат. Круто! Давайте бат баттан заказ кетиребиз и пайдаланабыз жана тааныштарга бөлүшөбүз. 1000 сом товарды бекер алыңыздар, срочно заказ кетириңиз. Тандап бүткөнүңүздөрдөн кийин утвердитти басып коесуздар. Все, заказыңыздар кетти. Чыгабыз, эми текшерип коебуз. Мои заказы. Вау, чогултууга даяр дейт, пока не оплачен. Караңыздар, промоскидка списана, акция для новых консультантов 1000 сом деп турат. Доставкасы 100 сом, счет по заказу 2500 сом, почти 4 килограмм болуптур. И 24-сентябрь күнү заказ келет. Андыктан бүгүндөн кечикпей заказдарды бат баттан кетириңиздер.